Урматтуу мекендештер, мен Талас шаарында Жөжө центрге келдим. Инкубатор центр экен. Бул жерде инкубатор кылып, кызмат кылып чыгарып да берет экен жана ошондой эле баардык жөжөнүн, тооктордун, үндүктөрдүн сортторун, породаларын, түрүн даяр ушундай күн күнү менен атайын сатышат экен. Анда эмесе жөжөгө кызыккандар видеодон алыстабай туруңуздар, мен сиздерге ишкери менен суроо жооп кылып, маалыматтарды алып берейин. Төмөндө номерге чаласыздар, дагы бир айтып коелу. 0700 0700 74 74 44 44 54. 54. Ушул номерге чала бересиздер. Бул жакта жөжөнүн түрлөрү го э? Ооба, баардык түрү. Ого, караңыздар, сонун экен. Могулар бройлерлор окшойт эт багытында. Бройлердин 2 жумалыктары булар. 2 жумалыктары. Канча күндүктөн өйдө сатып атасыңар? Суткадан 3 жумага чейин. Бир суткадан 3 жумага чейинки жөжөнүн түрлөрү: өрдөк, каз, үндүк, баары бар. Баардыгы бар, ооба. Туут багытында тооктор, эт багытында тооктор. Баардыгы эле бар. Сонун экен. Баалары кандай болуп атат булардын? Баалары жаңы чыккандар 90 сомдон 100 сомго чейин. 90 сомдон 100 сомго чейин жаңы чыккандар. Эмненики могу, эт Эт багытындагы? багытыныкы, бройлердики. Бройлердики. Обычныйдыкы, 2-3 күндүктөрү 50 сом. 50 сомдон, кадимки эт багытында эмес, туут багытындагы. Туут багытында. Анан эме деген сорттор бар: Ред, Адлер, корейский тоджон дегендер бар, алардыкы 100 сомдон. Түрлөрү көп го? Түрлөрү көп. Сонун экен го. Буну кандай өзгөчөлүктөрүңүздөр бар? Мисалы, клиент келип сиздерден ала турган болсо, мындай сабак өтүп бересиңерби, канткенде өлбөйт, кандай прививка кылыш керек? Түшүндүрүп беребиз, прививкасын көргөзөбүз. Бизде бар дарылары. Кошуп Дарылары беребиз. бар. Бар, баардыгы бар. Дарыларын кошуп бересиздер, канткенде өлбөйт, кантип прививка жасаш керек, баарын түшүндүрүп бересиңер. Прививка буга келер замат эле биз өзүбүз берип коебуз бройлерге. Бройлерге? Сутка кезинде эле берилет буларга. Жакшы экен. Канча болду бул тармакта иштеп атканыңарга? 5-6 жыл. 5-6 жыл. Туугандар, бул стажды, опытты эске алыңыздар сөзсүз түрдө. А то жөжө багыш, өзүңүздөр билесиздер, булар өзү назик жан болот да. Сиздер алып, буну башка жерден сатып алып бакканча бир канчасын өлтүрүп алат да, туурабы? Туура. А булар 5-6 жылдан бери багып, канткенде өлөт, канткенде өлбөйт, сабагын өтүп берет экен. Ошо консультациясы менен, жетеги менен бул жөжөлөрдү жакшы чоңойтуп аласыздар, туурабы? Ооба, туура. Доставка барбы? Мисалы, онлайн чалып калды. Доставка бар. Видеодон Салып коебуз. Таксиден салып жиберебиз дейт. Видеодон көргөзүп, видеозвонок кылып немесеңиздер, ошол айыл айылдарга керек болсо, башка региондорго да сала аласыздарбы? Салабыз, көп количестводо алса. Көп количестводо алса, башка областка дагы салса болот экен. Бул мисалы, Токтогулга же Бишкекке же Ошко салып жиберсе, кантип барат, өлбөйбү? Таксисин өздөрү машинасын табып, мен таксиге сүйлөшүп турам. Өздөрү Ошол жака сүйлөшөт. жетеби? Ошко чейин, мисалы, жете турган кылып, аба кире турган кылып салып жибересиңер, жем чөбүн, суусун дайындап. Кыскасы, любой регионго салса болот дейт, туугандар. Кудайдын кудуретин караңыздар, туугандар, бир кичинекей эле бир суюктукта канча күндө чыгат? 21 күн. 21 күндө ушундай жүнү менен, тыйпылдаган үнү менен, караңыздар, тумшугу пластмасс, буттары ичинде, ичегилери. Аллах Таалага мактоолор болсун. Туугандар, бул даректи айтып коелу: Чыңгыз Айтматов көчөсү, 115 даректе, автовокзалдын эле жанында, Шаршхолл ресторанынын эле жанында. Төмөндө номерге чаласыздар, дагы бир айтып коелу. 0700 0700 74 74 44 44 54. 54. Ушул номерге чала бересиздер. Мына, туугандар, караңыздар, жөжө центр экен өзүнчө эле, жөжөнүн түрлөрү. Мына, караңыздар, бул кол менен кармаса өлүп калчу беле, кандай эле? Жок, эчтеке деле. Өлбөйт делеби? Өлбөйт деле. Биз кичинекейбизде кол менен кармабай өлүп калат деп эле айтышчу эле дейм да. Мына жакта чоңоюп калган өрдөктөр бар экен. Бул 2 жумалыктар. А, 2 жумада ушунча чоңоюп кетеби? Бул эт багытындагы. А, эт багытындагы бирөөлөр, өрдөктөр. Мына, туугандар, андан да берки услуганы көрөйлү. Инкубатордагы холодильниктери, аппараттары бар экен. Ошол жакта кааласаңыздар, жумуртка алып келсеңиздер дагы чыгарып берет экен. Ошо инкубаторду да тартып берейин азыр. Мынакей, туугандар, инкубатор аппарат экен. Бул колго эле жасалса керек. Менен бул бир убакта канча жөжө чыгарат? Салганга жараша ичине 3000 штук батат. Охо, 3000 штук. Мындан дагы бирөө. Ачып көрсө болобу же болбойбу? Болот, көрсө. Канча сомдон чыгарып бересиңер, мисалы? Тооктукун 20 сом. Тооктукун 20 сом. Үндүк өрдөктөр 40 сом. Үндүк өрдөк 40 сом. Мисалы, 20 сомго чыгарсаңыздар, неме, жумуртка канча сом турат? 15. 15, 35 сом. Жожо алса 50 сом, э? 50 сом. Эгер көп алам дегендер буга чыгарса, 15 сомдон эконом болот экен, э? Булдан 15 сомдон да көбүрөөк эконом болот. Жумуртка биз өзүбүз 15 сомдон сатып алып, өзүбүз да чыгарабыз. Бизге бир 23 ушундай сомдон айланат да. Ашып кетсе, бир 25 сомго чейин. Бул жагы? Ал жагы выводной ошо. Выводной деген кандай? Буну мияктагы 19 күн турат бунун ичинде. 19 күндөн мияка которобуз. Тияктан коргоп, тигинин ичинен чыгат. Бул жактан чыга баштайт, э? Бул жакта ачса болобу азыр? Болот. Ушуларды бияка которосуңар, э? Ооба, могу лотоктор бар, лотокторго салабыз. Бүгүн чыкты, азыр мунун ичин тазалап атабыз. Күндө чыгарып атасыздар? Черезден чыгат. Черезден. Ишиңиздерге ийгилик. Номериңизди кайталап коюңузчу. 0700 0700 74 74 44 44 54. 54. Төмөндөгү номерге чаласыздар, эгер жумуртка чыгар, жожо чыгартам десеңиздер дагы, сатып алам десеңиздер дагы. Бул видео лайк басып коюңуздар. Суроо жооп калган жокпу, баары толук эле болдубу? Видео лайк.